Мына Каракол суусуна мондай койдун жиндерин төгүп аткан жерден бияктан балдар кармап байкелерди. Уят да байке, туурабы? Сакалдуу эле киши экенсиз. 53 жаштагы байкелер экен да. Эми бияктан карачы, ылдый жагынан биз ичип атабыз, байке, туурабы? Бошото кое берсе болот да, эми семип кете берет ал жерде. Муну казып коюпчу, анан бияка алып келип төккөн болбойт да. Базарда өзү эт сатса, септик казып алып, ошол жерге кое берсин да, байке. Эт сатат экен э? Иә. Төккөн жерин көрүп койбойду э? Төккөн жерин көрүп коюп жүргүлө. Мына бияктан өзүнөн, мына бияктан кандарды да көрсөңүздөр болот. Мына биякта суунун потогу күчтүү экен, ошол жака төгүп. Ана бул суулар бияка кошулуп, ары эле кетет. Мына мындан уже чоң сууга эле кошулуп дальше. Мына речкага кан төккөн байкелер. Мына могу чакасы менен көтөрүп келип кан төгүп атат. Эмне кан экенин хуй его знает. Уялбайсыңарбы? Эй, мындай канды деген мусор кылбайлы деп төгүп атсаңар, огородуңарды казып алып, ошол жерге маадамекти экскаватор алып келип каздырып алып, килтейт, ошол жерге төккүлөгүлө. Менде жок болчу. Номеринен. Мына Пассат, Volkswagen Passat үлгүсүндөгү автоунаа, номери И 48, ой, 28 40 АБ. Атсаңар багажды, байкеси. Ачып коелу. Майкенин номери срочно керек болуп атат эле. Мына багажда койдун терилери экен. Койду союп, бул кой эмне кой, кандай кой, ким билет. Ооруган койбу, таза койбу? Мынакей, могу байкелер төгүп. Могу эле кадимки эле могу речкага, Пржевальскийдеги мурунку биржа Труда жактагы көпүрөдөн келип өтүп, ар жагына барып төгүп атат могу речкага, кадимки эле могу речкага. Канды төгүп атышат. Мынакей, байкелер могул жерден алып келишип, мынакей. Мондай кандарды могул жерге эле кадимкидей эле, мынакей. Кандын баары кан, ушул сууга куюп атат. Анан ушул суудан, сууга жетпеген, үйүндө суусу жок адамдар ушул суудан ичет. Бул байкелердин койлору, союлган койлору, кандай кой, ооруган койбу же таза койбу? Может, келеси болуп бир ооруп болбой калган кой союлган, ошонун канын анан огородуна төкпөй, ушул жерге казып, жерге көмүп салбай же итине бербей, ушул жерге, речкага төгүп атат. Байкелер, үйдө ит барбы? Ит бар да. Анан эмне итке берген жоксуңар? Ит деле жейт да, анда ичет да. Жебесе эми деген. Жок, бир күн жебейт, эртеси жейт. Же болбосо Могу эле суу эмне деген, киши экологияны бузуп атат. Ичет да, байке, ушул суудан адамдар ичет. Мына даже Ошон үчүн силер деген Ак суудагы курорт кандай болду, көрдүңөр э? Могул ооруган кой болгон үчүн ушул жерге алып келип атасыңар да силер, неметпей. Итиңерге бербей же огородуңарга көмбөй. Туурабы, байке? Кан төгүп аткандарды, сууга деген кан төгүп аткандарды кармап алды. Анан Рыскелди байкеге өткөрүп.